Çegara aylarındağı jaşo şartı jakşırtıp, jergilikte turgundardın potensialın jogorulatu bağıtında Prezidenttin jubayı Aygül Japarovanın jana Kıtay El Respublikasının Kırgızstandağı elçisi Du Devendin koldoosu menen birgelikte Ene Balaga Tirek Koomduk Fondu tüzülgön. Долбоордун негизги максаты Баткен облусундагы жабыр тарткан айылдардагы кыз-келиндерди социалдык жактан колдоо, аларга жумуш орундарын түзүп берүү багытында иштелип чыккан. Долбоордун алкагында Лейлек районуна караштуу Кулунду жана Жаңы Жер айыл аймактарындагы чакан тигүү жана кондитердик секторун ачып, андагы керектүү каражаттар менен камсыз кылып беришти.